Меня зовут Эльжан. Менин атым Элжан, жашым 22-де. Учурда Бишкек шаарындагы алдыңкы ресторандардын биринде эмгектенем. 9-класска чейин Кемин шаарында окуп, келечекте ким болорумду көпкө ойлондум. Мен өлкөдө калып иштей аламбы, же чет жакка кетип каражат тапсамбы деген ой көп келчү. Акыры ата-энемден алыс кетпей бул жакта калууну чечтим. 18 кесиптик лицейге тапшырып, 3 жыл бюджеттик негизде билим алдым. Бизден бул ресторанда тажрыйба өркүндөтүү үчүн келгем. Менин мында калуума сунуш түштү. Макул болуп иштей баштадым. Ошондон бери 4 жыл эмгектенип, үй бүлөмдү багам. Кесиптик техникалык лицейлердин артыкчылыгы ал жактан жатакана, стипендия берилет. Бул абитуриенттер үчүн кыйла жеңилдик. Өлкөдөн чыкпай, иштеп акча табууга болот. Эң негизгиси адам өзү каалап аракеттениши зарыл. Эмнени кыялдансаң, аны чындыкка айлантуу толук мүмкүн. О чем бы ты ни мечтал, все это воплощается в реальность. Меня зовут Бегимай. Менин атым Бегимай, жашым 22-де. Я живу в Торкенте. Мен Жалал Абад областынын Торкент айылында жашайм. Мен программалоо боюнча орто кесиптик билим алгам. Это помогло мне Бул мага опыт. өнүгүп келе жаткан IT тармагындагы адистер өңдөө эле тажрыйба топтоп, өзүмө болгон ишенимди сезүүгө мүмкүнчүлүк берди. Несмотря на мой Менин аз тажрыйбама карабастан, эмгектеримдин арасында жергиликтүү бир катар компанияларга жасаган жумуштарым дагы бар. компаниями, я Аны менен гана чектелбестен, Борбордогу белгилүү IT компаниялардан ар түрдүү такшалмадан өтүп келем. известных столичных IT-компаниях. Колумдан келип жатканы мени абдан сүйүндүрөт. Мен өзүмдүн атыман жогорку класстын окуучулары үчүн 1-2 ооз сөз айта кетейин. Балдар, талаптагы кесипкей болуу үчүн колледжде же техникумдарда кесиптик билим алууга болот. Аны менен эле сиздин тажрыйба эрте эсепке алынат. Келгиле, өлкөбүздү жана өзүбүздү өнүктүрүү менен Кыргызстаныбызга салым кошолу. Засчитываться раньше. Давайте развивать страну и развиваться сами, принося пользу нашему Кыргызстану. Меня зовут Данияр, мне 28 лет. Менин атым Данияр, 28 жаштамын. Мен 9-класста Баткен областынын Кызылкыя шаарынан бүтүрдүм. 9-класста аяктап жатканда классташтарымдын көбү Россияга кетип жатышты. Мен да сыртка кетүү тууралуу көп ойлондум. Анан Торкент техникалык колледжине тоо электромеханика адистиги боюнча окууга тапшырдым. Окуумду аяктап, дароо эле ишке орноштум. Бир канча ишканаларда эмгектендим. Учурда 1 жылдан ашык убакыттан бери Кан шаарындагы Газпром Кыргызстан ишканасынын Жүү газ филиалында иштеп жатам. Газ станцияларын электр энергиясы менен камсыздоого жооптумун. Кесиптештерим жарык менен камсыздоо маселесинде менин пикирим менен эсептешишет. Кеңешип, биримдикте иш алып барабыз. Биздин биргелешкен ишибиздин натыйжасында Кан шаарынын элине үзгүлтүксүз газ жеткирүүдөбүз. Учурда үй бүлөмдү камсыз кылуу менен туруктуу айлык маян алып, кызмат даражамды куруп келем. 8-9 класстын окуучуларына айтарым, кесиптик билим берүү мекемелеринде окуп, билим алып, эч нерсени ойлонбостон аракеттенип, бийиктиктерди багындырууга болот. Стремиться получать знания и добиваться этого.